Kada saldın bilbe yel bolu demekçe biz dağı ışınday ar bir bizdin parazıız başımızdan ötkön tarıhtı bilip jürölü atatege bizdin ışınday bizge kaltırıp ketken murasın bilip jürölü deyleyin sonu türmek boldu. Biz bolso saparızdı alğı ray olay zulmaktı telegörçülör bugün bizde son bir kanday desem sonun bir konuk desem otu. Ayç sada seni günde ışınday ıhtu atkan derdin meren turu. Atenin gel öyle tur. Turağı emne jatasın de vuruşsa kanday detse. Kanday kal olasın? Tosun tip turguzatta men, al men üçün... Görünüş, adapta kalay, le? Etelik turdu povada. Bizde olsa, Rumat Ateli görüşçüler, jalpı kırgız elin. Sos tarmaqtarında uşun tip tur turagoy da uruşup jürgen ejekebiz bar. Gülzat Mamutbek bizden studiyabızdan kadar. Salamatsız bı? Hoş geldiniz. Onda kolçağalar men tol olasın. Kolçağalar menin. Biz bizde qonime paprivetstvim. Urşpat çilemen. Tur turagoy da urşim esim. Tur turagoy degen de urşkanga. Turagoy degen sözle urşkanga jatpayt da. Erkeletti be. Erkeletti turagoy dep. Anan kiyin birok akhirki uçurda kiyin açım kelip kaldı. Şalbay ba, şalbay ba dep başladım. Oso katıraq tiyetken mınday. Jakşıraq tiyetken taasirliu. Ankeni turagoy dep erkeletseñ e, tırbasam dep bolot eken deyt da. Anan kiyin şalbay ba, şalbay ba, bıljıra ba, bıljıra ba. Bılçı ba. Деп урсаң, ошондо катырак кийип, таасирлүү бол, анан кийин бул жерде мен чилин шалпайбай калдым. Шалпайбай калдым деп элди барып, шалпайбай жакшы өздөрүн тыкан кармап, кайкайып иш кыла башташты да. Биз ача мындай кылбайбы анда. Биздин Таңшолоо телебирибиздин сүйүктүү көрүүчүлөрүндө эртең мененки манай менен бир амандашып, өзүңүздүн стилиңизди учурашып койбойлубу? Учурашыппы? Деме ойготуппу деже. Бизчи эркин микрофон берсеңер в конце кылалы. Дүңгүрөп туруп в конце мотивациядан берип туруп. Мотивациядан берип туруп. Студияны чыгып кетип анда суроо болсун, таң эрте маанайыңыз кандай жана бүгүнкү таңыңыз кандай болду сиздин? Кандай келе алдыңыз бизге? Мен ар бир таңым сонун өтөт. Ар бир. Ар бир таң. Бүгүнкү эле эмес э? Мен Кудайга шүгүр дейм дайыма. Түрмөдө отурсам дагы, кухняда отурсам дагы, залда отурсам дагы, спальнада отурсам дагы мен Кудайга шүгүр дейм. Эң биринчи Кудайга шүгүр. Эң туура. Көзүм көрөт, алсан маман. Асынан аны бере берет экен Кудай. Ушул проблеманын орду болсо, ушул нерсе. Проблеманы чечип туруп бошотуп койсоң ордун, кайта проблема толуп калат. Мындай бул бош болбойт да. Сиз күнүмдүк нерседе көрүшүңүз керек экен да ошол проблеманы. Мындай күн бияктан чыгып, бияктан батат го, бияктан чыгып. Эмнеге күн бияктан чыгат, бияктан чыкпайт дейбиз го? Туурабы? Бул ушундай эле болгон нерседе. Анан ой, проблема. Ох, проблема э, кандай проблема, кандай проблема деп туруп анан чечиш керек. Анан ой, түрмөдө отуруп калдым. Дей берсең. Болбойт да, ал өзүңдү эле чөктүрө бересиң, картая бересиң. Маанайың жаман боло берет, ишиң жүрбөйт ушундай. Мындай суроо болуп атат да, баардыгын тургузатпайсызбы? Тургула, тургула деп таң эрте саат канчада турасыз өзүңүз? Азыр уже 5-5 жарымда туруп калдым. 5-5 жарымда, э? 5-5 жарымда. Саат жакшы экен. 7:00 мен англис тилин берип, сабак берип, тур деп 100 кишини ойготуп, марафон алып алгам саат 7:00. 7:00 марафонго келип калыш үчүн офиске. Аларга да спорт, марафон, английский деп мотивация бериш үчүн мен саат 5:00 туруп, өзүмдү растап, жуунуп, спорт кылып, чыгып келишинче убакыт өткөт. Ошого англис тили боюнча сөз кылып кеттик сиздерге, сиздин Таңшолоо передачаңызга. Ушундай сонун белегим менин ушул китепти мен 11 жыл жазгам. 11 жыл жазып автордук китебиңиз. Автордук китебим. Бул жерде мынакей жылдыздарыбыз дагы бар. Сонун атактуу даңктуу жылдыздарыбызды да окутканбыз. Жан Войнов мен англис тили курсуман кийин Майкл Джексондун мугалимине барып Нью-Йорктон билим алып келген. Эң сонун. Омар Бостонский университетке барып тапшырып, ошол жактан окуп келген 2 жыл. Калгандар бар тең жакшы билет англисче, дагы билиши керек негизи англисчени. Күндө үйрөнүп, күндө машыга беришиң керек. Ушул китеп сиздерге. Эми кандай окуйсуздар билбейм. Эки китеп алсам болмок экен деп тур. Бул китепти окуп биз дагы Садат Окөз балким ушул Америкада алып барып калабыз. Welcome to the stage. Please meet Гүлзат Мамутбек. Good morning. Ladies and gentlemen. Jay-Lo, Jennifer Lopez and Angelina Jolie деп сөз бере эле, эгер ошондой болуп кетсе, оң колума дайыма ушул китепти кармап алам мен. Мана реклама болуп турат экен сизде. Реклама, advertisement деп туруп. Мен негизи Кыргызды ошол жактан көрөм. Биз Москваны кандай басып алсак, Москвада миллион көрөбүз бар. Москвада жүрсөм, Орусто жүргөндө эле болосуң. Орустанмы, кыргызкы. Немен да Голливудда ушундай алмаскандай бирсе. Бирок сөз беришиң керек, аны сүйлөнүшүң керек. Сөз беребиз, эсе? Буюрса. Мен сөз берем, чын. Бул китеп сизге. Чоң рахмат.
Son bilek oldu. Мындай да. Мындай суроо болуп турат. Сизди көргөндө ушундай чыныр уйкусу келип аткан киши, ойлонуп турган да. Мотивациясы жок болуп аткан киши, мотивация алып иштегиси келип калат да. Анан баарында эле суроо болуш керек. Өзүңүз кайдан мотивация алып, сиз кимден мотивация аласыз? Жакшы суроо болду. Мындай экинчи китебим дагы бар. Самурай без меча. Самурай без меча побеждать не силой оружия, а силой разума. Сон китеби Масао деген. Сонун китеп, ушу китеп мен настольная книжка, кичине бир кыйынчылык болсо эле сразу окуй алам. Мындай да бири-бирибиз менен урушуп, мындай сөзүбүздүн күчү калбай калганда, жакшы сөзүбүздүн күчү калбай калган, жаман сөз көтөбүз. Сенин үрөн акмак, эшек, деп. Анын күчү калбай калганда, сөздүн күчү калбай калганда шапалак көтөбүз. Шапалактын күчү калбай калганда тепки көтөбүз. Тепкинин күчү калбай калганда предметтер көтөбүз. Таяк алып, там мененбиз, телефон менен бир коебуз. Предметтердин күчү калбай калганда бычакка өтөбүз, бычактын күчү калбай калганда окко өтөбүз да. Биз ок менен общаться этип калганбыз азыр. Элчи. Мына Баткендеги окуя. Бири-бири менен сүйлөшүп алса болмок туурабы лидерлер? Жок, ошо бири-бири менен атышып. Жакшы, биз еще кыргыз класстарынан аябай акылдуу экенбиз. Эми Россия менен Украина карагыла. Жөн эле сүйлөшүп алса болот. Любой нерсени чечсе болот анан. Жок, сөзүнүн күчү калбай калган. А сөзүнүн күчү качан күчтүү болот? Акыл күчтүү болгон, билими күчтүү болгон. Мен демимди ушул жактан алам. Мен устаттарым ушулар, китептер эң күчтүү дүйнөдө күчтүү лидерлерди алып окуйм. Ли Куан Ю Сингапурду жакыр өлкөдөн биринчи өлкөлөргө сүйрөп алып чыккан өтө чоң лидер болгон. Ошо киши мени өзүмдү Ли Куан Ю сезип кетем да. Сталин сезип кетем өзүмдү. Ал киши 6 жыл отурган экен. Эмнеде түрмөдө 6 жыл отуруп дүйнөнүн Түрмөгө 6 жыл отуруп чыгайын деп атасызбы? Жок, 6 жыл отурайын дегеним жок, бирок ошо түрмөнүн сүрүү, түрмөнүн күчү, лидерлерге болгон сыноосу, Махатма Ганди Индияны кулчулуктан алып чыккан, Англияны капканынан алып чыккан киши 16-18 жыл отурган. Бул нерсе керек экен да, биздин Юсуф пайгамбарыбыз дагы кудукта отуруп, ошол жакта түрмөдө отуруп чыккан. Мындай бул сыноо чоң лидерлерге керек экен, мындай калптанып, кайралып, чейир алып чыгышсынчы. Аяктан бир чоң сабак алып, чоң мектеп алдым. Ушундай кудайыма шүгүр айтам, шүгүр кетирем. Сыноолордон жакшынакай киргизүүнөн кайта калып чыгып атканымдачы. Жалаң лидерлердин китебин окуп жүрөт экенсиң, э? Лидерлердин. Ошол жакта 7 ай отуруп мен 34 китеп окуп турдум. Чингиз хан, Батый хан, Суворов. Суворов эч качан жеңилген эмес. Ар бир битвасын жеңип чыккан. Ар бирөө бир да жолу поражение болуп артка чеңген адам эмес да. Анткени бүт баарын тең продумывать этип, бүт баарын тең изилдеп, ийне жибинен бери. Искусство побеждать деген китеби бар. Джо Витали. Джо Витали айтат, сен бүт жоопкерчиликти өзүң алышың керек. 100% жоопкерчиликти өзүң алышың керек. Сага неме солдат атып атса, ошол солдатка дагы сен жоопкерчиликтүүсүң. Эмне үчүн сен президент болбодуң? Эмне үчүн генерал болбодуң? Эмне үчүн ошо солдатка айтпадың, мага атса болбойт? Негизи адамга атса болбойт. Эмне ошону үйрөтпөдүң? Сен күнөөлүүсүң, сен жоопкерчиликтүүсүң. 100% жоопкерчилик лидерде деген китептерди окуган мен. Мени камап койгон кишилер үчүн да жоопкерчиликтүү экен. Мен жамандап көрдүн алып көргө салып атканда акш эски күйөөмө дагы жоопкерчиликтүү экен. А кишини дагы байкуш тозоктон алып чыгышым керек экен. Менин тозогумда да зло, жамандык бул тозок да. Ошол тозокто, ошол түрмө. Жамандык кылам азыр, тийип калабыз, мынтип салам, антип салам деген адамдар байкуштар, ошолор несчастный да, ошолор бактысыз, ошолор ушундай туңгуякта. Ошолорду да алып чыгышыбыз керек экен. Өзүбүз эле жыргап эле жарай берем. Мен мисалы түрмөдө деле жыргап эле жарай берем. Көчөдө деле жыргап эле жарай берем. Америкада деле жыргап эле жарай берем. Тоонун баарында деле жыргап эле жарай берем да. Бул жалаң лидерлердин китебин окуган нерсе. Урматтуу телекөрүүчүлөр, алдыңкы убакта боло турчу Кыргыз Республикасынын президенттик шайлоосунда биринчи кандидаты Гүлзат Памутбек дейлим. 2030 өзүм ошондой деп убада берип келдим түрмөдө отуруп. 2030 Кудай буюрса мен президент болом. Президент болуш негизи оңой эле. Жакшы оратор болуп, жакшы элдин жүрөгүнө чок салып деп чыгарсаң эле чыгып кетет. Мен андай укмуш мүмкүнчүлүгүм бар. Бирок азыр эмес. Мен политика, саясат боюнча такыр сабатсыз экен. Такыр эчтеке билбейт ким, эч кимисин билбейт ким. Ошо биздин президент Садыр Жапаровду билем. Анан бир эки неме парламентарий депутаттар бирдемке деп сүйлөп атыптыр мен жөнүндө. Ошолордун аттарын анча мынча жаттап калдым. А так саясатты жакшы үйрөнчүмүн экен. Особенно мировой саясатты. Азыр мировой саясатты окуп Рузвельт кандай иштерди алып барган, Сталин кандай иштерди алып барган, эмне үчүн Гитлерди жеңишкен, Черчилль ким болгон деген ошонун баарын үйрөнүп атам.
мага азыр Кыргызстан саясаты керек жок, мага чет өлкөнүн саясаты керек, анткени чет өлкөнүн деңгээлине чыксак, ошондой саясатты жүргүзүп, Кыргызстанды өстүрүп алышыбыз керек. Мындай буйрса, 2030 Кыргызстан номер бир болот. Буйрса дейли? Максат. Буйрса буйруталы жигиттер. Анткени ушундай жигиттер бар Нурсултан, ушундай саадат кыздар бар, ушундай берметтүү болгон мугалимдери бар, лидерлери бар. Биз биринчи болушубуз керек. Манас ата элди курап кылып Кытайды басып алайын дегенде. Кытайды дүңгүрөткөн да, кыргыз деген Кытайды дүңгүрөткөн. Бүткүл азыр Россиянын жери Кыргызстандык болгон да, кыргыздык болгон. Россиянын жерлери, Россиянын өзүнүн дагы Питерский музейлеринде бар. Кыргыздын жери болгон деген далилдер. Китайская стена, Великая Китайская стена. Кыргыздан кыргыз келе жатат деп салынган. Кыргыздан коргонойн деп. Эмне шалпайы эле? Манас эпосун алып айтып берет асызбы же? Манас эпосу. Манастын билгендер, чоң-чоң устаттар, чоң-чоң билген илимий адамдар айтты. Историктер, тарыхты өтө жакшы билгендер. Ошого мен да гана ага ишенем. Мен ошондой нерсени угуп атканда дүңгүрөп кетем да. Манас дегенде дүңгүрөп кетем. Кыргызстанды мотивациялайын деп атканда дүңгүрөп кетем. Бир нерсе бир космос менен связь болуп, шляпам учуп кетип, жинекелер ал. Аратөскү курс өтүп атканда кыргызда вдохновение болуп атканда вообще болуп кетем да, образга кирип кетем да. Анан бүткөн эмне деп калам өзүмө өзүмчү. Мындай бир ата бабалардын духтары келет деп ойлойм да. Сиз эмес, мен деле образга кирип баратам. Кирип баратасыңбы? Негизи диалог башталганда мен мындай шаңгы болчумун да. Шаңгы маанай бүгүн кар жаап атат депчи. Азыр уже так лидер, так Манас уже ушундай башка нерсе көрүп атам. Английский Голливуд номер один. Кыргызстан номер один болушубуз керек, алтындарым. Ар бир. Мен ар бир номер, сиз номер один ведущий Голливудда. Сиз номер один ведущая. Мен номер один вдохновитель. Номер один болбосок неылып жүрөсүз. Главное не победа, главное участие дей берет. Атасын башы. Главное победа. Главное первое место. Жигиттер немелер, спортсмендер. Бойго чыгарнасында эми кичине жигит немеси бар да, Маңгыстауда. Узат Маңтекти көрүп атам дебей туруп, туалетке барып акырын да менде мотивация алып туруп, наушник кийип алып туруп. Деп турганан кийин чыгат экен да бойгочу. Бир эки спортсмен ушинтип айтып алды мага. Оозунан чыгып кетти. Оозунан чыгып кетти. Керек болсочу мен ошо силердин мотивацияңарды көрүп турган кийин барып тарсылдатып бир салгам. Деп анткени мен чын эле Кудайга, Кудайдан берилген кыргызга бир чоң дермин. Анан номер один болбосок неылып жүрөбүз? Биз мурда номер один элек. Тарыхта номер один элек. Окуп көрсөң тарыхты жакшылап. Ооба. Азыр эмне шалпайбы сайланайын? Азыр эмне былжырайбы сайланайын? Эмнеге? Анткени Лениндин дагы өзүнүн бир ушундай политикасы болгон экен. Өттө корккон экен. Ушу Азияда эки улут бар, бирөөсү кыргыз, бирөөсү дагы Кавказда бир улут бар. Ошолордон коркуш керек, ошолорду жок кылыш керек экен деп бизди жок кылганга, кырганга аракет кылган экен. Кырганга. А биз кыргызбыз да, кыргызбыз. Биз кырылбайбыз да. Бизде касиет бар да, Манас атанын касиети. Биз ушундай суурулуп чыгабыз, ушундай кылды суурулуп чыккандай суурулуп чыгандан кийин кырса да кырылбай, ошо сактанып калганан кийин тапыр тупур да бар. Бизде эч ким кыралбайт да. Бизде эч ким кыралбайт. Биз андан тышкары биз номер бир боло алабыз, болобуз да. Жанакы спортсмен сыяктуу биз дагы Садат экөөбүз эртеңден баштап тренерден мотивация алып турган эфирге чыгарнасыңда видеоңузду көрүп туруп. Главная победа. Экинчи орун алып келбе былжырап, биринчи орун алып кел деп ушул сөздөрдү жаздырып алышы керек. Эртең менен аудио жасырып отуралы. Силер да дүңгүрөткүл алтындарым. Кыргыз эгер бириксе бир бирин менен артын чукуп көчүн чыгып дин доло бербестен эми парламентти карасаң тим эле боорун урут да. Сонун жигиттер бар, бир бири менен эме сайгылашкандын ордуна андан көрө эгели биргели келемет эле. Сөзүңүз Карал жана ошо парламентте азыр сиз жөнүндө суроолор болуп жатпайбы? Эрлан Кукуловдун айткан кептерин уктуңузбу өзүңүз тууралуу? Ооба, уктум кече. Кече учуп келеатат, уктуңузбу? Мен эми позитивный адаммын да, мен бийик толкунда жүргөн адаммын, бийик толкунда. Силерди мотивацияңарга эч таасирин тийгизе албайт. Ал күчөтөт го дейм тескерисинче. Анан бир жыйгайсыңбы? Мен пиар, черный пиар тоже пиар. Жеке оюңуз кандай болду ошол Эрлан Кокулов? Бул жигит ушу мени жакшы свиданияга чакыра албай кыйналып ушинтип тийишип аткан кербези го, билбейм. Мен ушинтип түшүндүм. Акыркы учурларда мен жигиттер мен свиданияга чакырыла деп. Ошо канча свиданияга барып келиңиз айтыңызчы ошо видеодон кийин. Болду эми айта бергиле. Болбой калды. Секрет пайда. Негизи анан анда мындай кылабы. Дивандарды көтөрүп. Мен кийип келейин дегем негизичи. Кой деп кичине шляпам кийип кичине жигиттерге окшошуп. Свиданияларга көп барып койгон окшойсуз анда. Өтө көп болуп кетет. Шляпаң сонун экен. Рахмат. Майкл Джексон. Комплимент менен баштайлы. Бүгүн
Kar жаап эшикте. Аварайда сонун болот. Адамдын ички дүйнөсү да тазаланып, кар жаш менен ушундай жаңы жылды көздөйм. Ооба, даярданып келатабыз. Мен жаңы жылга чалтын бермес эсептин сөзүн туруп коюн. Жакшы белегим бар элиме, особенно Бишкектегилерге. Жаңы чоң офис ачып атам. Англис тили боюнча мен түрмөгө түшүп калгам. Мобильный приложение ачып коюп, аякта дагы контролдой албай, анан карыстай калып. Бирок мен ушу проекттеринде аягына чыгарган, особенно англис тилин аягына чыгарган адаммын. Каалайсыңбы кыргыз, каалабайсыңбы англисче сүйлөйсүңбү? Эми кааласаң жакшыраак болот, бирок англисче билбегендерди шалпаясыңар, шалпаясыңар, англисче билбейсиңерби деп урушам эми. Бир жыл бар, бир жылдын ичинде кыргыздар англисче сүйлөп баш келди. Ошондо Цумун жанында чоң офисим ачылып атат, бешинде чоң ачылыш болот, сиздерди чакырам. Рахмат. Ушундай как раз бир эле китеп болуп калды, экинчи Нурсултанда буну Садатка берип койгула эми. Урушпайбыз э, жашынакайбыз. Садат баштасын. Сизге, сиз ошол жака барганда 5-чи декабрда мен сизге өзүмчө бир белек берем. Барышыма да чоң себеп болду анда. Ооба, ошо барас обязательно. Барышыңыз керек, жылдыздар келет, чоң ачылыш болот. Анан кийин кыргызча, орусча, англисче мотивацияларды берип туруп ошол жерде кыргыздардын баарын окутам. Кыргыздарды гана эмес, негизи бүт эле улуттарды, бүт улуттарды жакшы көрөм мен. Бирок кыргызымды көбүрөөк жакшы. Биринчи максат кыргыздарды көрүү. Ооба. Жанакы суроону аяна чейин чыгарып келели. Жыл жаңырып, жыл аяктап калган учуру 2022 жылы. Балким сиздин да аткарылбай калган ой максаттарыңыздар бардыр. Ал эми биздин телекөрүүчүлөрдүн арасынан бул жылы үлгүрбөй калдым деп капаланып жүргөндөргө кандай мотивация берсек болот? Эчтеке болбойт. Эчтеке болбойт. Үлгүрбөй калса бул жакшы турмуш, бул турмуш табышмак. Бизнести ачып атканда табышмакта бүт нерсе кандай болуп кетет, болбой калабы билбейсиң да. Анан байкуш бизнес ачып атканда кишилерди түрмөгө отуруп койгон закондор туура эмес болуп атат. Ошол президент болгон ошолордун баардыгы оңдой болот. Жаш балдар жаңы төрөлгөндө табышмакта. Апей, бул кандай, бул эмне, бул китепти, бул жесе болобу деп түшүндүрүп атамбы? Айланайындар, биз табышмакта жашайбыз. Анан кийин бул планың болуп кетеби, болбой кетеби каяктан билесиң? Сен аракетиңди кыла бер, Кудай берет өзү. А ушул жыл болбой калса эгер бир нерсе, аны эмки жылга коюп туруп, ошого эң биринчи басым жасап туруп, эң биринчи көңүлдү коюп туруп, ошону баардыгын өлтүрүш керек. Анан кийин биз ушундай затпыз, биз Кудайдан, Кудайдын миң күчүнөн бир күчүн алганбыз. Биз дагы жарата алабыз бул нерселерди. Биз дагы мына китепти жаратып атабыз, телефон жаратып атабыз, гүлдөрдү жаратып атабыз. Биз да бир жаратуучу бир касиетибиз бар. Эми ийгиликти жаратышыбыз керек. Анан кийин өзүнө кичинекей эле мынча эле максат коюп албай, чоң манастай максат коюш керек мындай. Чоң максат коюп алдыга. Силерге кичине мотивация бериш үчүн дагы шляпаларымды кийип келдим окшойт кирмындай. Талтайганачы көйнөкчөмүнтеп албайсың. Ошого мотивацияны чоң коюш керек. Чоң аттын башындай кылып, манастай кылып туруп. Эгер сага $1000 керек болот, сага карызың $1000 болсо, кредитиң $1000 болсо, өзүңө $10000 коюшуң керек. Максаттычы, ушул айда $10000 табышың керек. Анткени бизде максатка жетпөө адат болуп калыптыр. Баягы шайтан отурат да, жатагой, жатагой, МТСке барбай эле койчу, МТСти отмена эле кылып койчу, кичине эс албай элеби деген шайтан отурат да, мисалы бүгүн деле эртең менен уйкуң келет деп эле уйку басып, анан жок туруш керек дейсиң. Ошондо шайтан айтат, кереги жок, максатыңа жетпе, $1000 жетпейт, $1000 деле жетпей, $500 болсо деле болот деп сага шайтан токтоп берет. Ошондо сен $10000 коюп алсаң, $10000 жетпей эле кой дей берет да уже шайтанчы, сен шайтанды алдап койгон болосуң. $10000 жетпей эле кой, $6000 деле болот, $5000 болот. Зато $1000 заработал, $2000 заработал, $3000, $5000. Гүлзатчы азыр болсо сөзүңүзгө аралжың болуп, биз рекламалык түрүнөккө сапар алалы, анда эмесе андан соң кайрадан эфирде көрүшкөнчө. So we begin foolishly lay your heart at a table stubbornly. Our love is a flame burning within. Now and then our love we can't just stubbornly. Wherever you go, whatever to say, baby, I'm doing it.
saw him again. Foolishly lay your heart on a table, stubbornly. Our love is a flame without a pity. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, дайыр жолу кутман таң деп сиздер менен таңшоо телебериси бүгүн өзгөчө мотивация берип, жалпы телекөрүүчүлөргө биздин Гүлзат Маматбек эжекебиз студияга келип калган учуру. Гүлзат эже, сизге ыраазычылык билдиребиз. Себеби бизди садада көздө сонун бир мотивация берип, бизди ойготуп, дем күч берип, мына буюрса англис тилинде окуп баштайт экенбиз, э? Сизге анда эркин микрофон берели. Эркин микрофон. Кыргызыма кайрылам. Кыргыз номер 1син. Ошону акылыңа тутуп жүр. Каныңда манас жашайт. Каныкей жашайт. Kurmancan datka yaşaydı, Alınbek datkalar yaşaydı, bütkül bizim atalarımız yaşaydı. Kim ekeliğinde unutma, ar bir saat sayın, sekunda sayın, tura sarptap, ümitimde üzbey, tolka aldıga, tolka aldıga galüttü bağıntmak değil, bütkül yalandı, bağıntı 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 bursa, Mars kararız, Mars! Kol çarpı kola, en son. Sizge çoğun rahmat teşekkür ederim. İşinizdeki iyilik kalayız. Biz bolsa hazır, jarnamalık türünöktön son, kayradan uşul efirde çoğuluşmak çoğuz.